Salamatsızlar be, hurmatlı okçular. Bugün biz sosyallık, filosofiyalık oylarının önümüşü degen temada Kırgızstan tarihinden söz kılavuz. Negizi filosofiyalık oylar, sosyallık, filosofiyalık oylardağı ötkönkü tema olay, orta kılımdağı Kırgızstan'dan aymağındağı Kırgızstan'ın madaniyatına, madaniyatka teyşölü bağıt bol esiptelnet. Bu bayağı коомдун өнүгүшүн, коомдун адабияттын искусствосун, тарыхын, илимин чагылдырып турган, элдин аң сезимин чагылдырган жазма булак катары эсептесек болот. Дал ушул философиялык ойлор, же болбосо илимпоздордун чыгышы бул албетте тынчтык сүргөн аймактарда, тынчтык аймактарында болот албетте. Бүгүн дал ушул социалдык философиялык ойлор же болбосо эң алгачкы түрк элдеринин биринчи түрк тилдеринде жазган илимпоз же болбосо жазуучу акындарынын эмгектеринен дал ушул Кыргызстан аймагында төрөлүп өскөн эки адам менен бүгүн сүйлөшөбүз. Бул темада бул Махмут Кашкари жана Жусуп Баласагар. Махмут Кашкари жөнүндө жана анын түрк элдеринин сөздүгү жөнүндө алгач сөз кыла турган болсок, анын Махмут Кашкаринин толук аты жөнү Махмут ибн Хусейн ибн Мухаммед аль-Барскан аль-Кашкари. 11-чи кылымдагы түрк калктарынын чыгган энциклопедиясы окумуштуусу, тилчи, тарыхчы, этнограф, географ, картограф, диалектолог жана этнолог. Демек мынчалык силерде суроо жаралышы мүмкүн. Бир адам ушунчалык илим менен алектенип же ушунча илимдин ээси болду деген суроону азыр биз жоопсуз калтыра туралы. Буну бара бара алдыңкы сабактын жүрүшүндө биз силерге толук түшүндүрүп бергенге аракет кылабыз. Махмут Кашкари азыркы Ысык Көлдүн Барыскон шаарында, ошол мезгилде Барыскон шаар болгон, 1928-38 жылдар аралыгында туулган, өлгөн жылы жана жери белгисиз. Эмне үчүн 9 жылдык аралыкты койду окумуштуулар десе, ошол мезгилдеги изилдөөлөр чыгармадагы айтылган боюнча бир такта атага токтолуп алышкан эмес жана ушул жылдар аралыгында туулган деген жыйынтыкка келишкен. 1772-1777 жылдар аралыгында Махмут Кашкари Түркий тилдер сөз жыйнагын чыгармасын араб тилинде жазган. Жана ошондой эле ошол мезгилдеги Барыскан шаарынын нурандылары Кыргызстандын Ысык Көл областына караштуу Жети Өгүз районундагы Барыскан кыштагынын жанында жайгашкан. Аталган чыгарманын Диван Лугат ат түрктү 1772-77 жылдары түрк элдерин сөз жыйнагы эмгеги деп эмгегин жазгандары азыр ушул чыгармасы жөнүндө кене сүйлөшөбүз. Эмне үчүн дегенде Махмут Кашкари негизи эле силер жигиттер билесиңер адамды сөзүнөн же болбосо жазып кеткен эмгектеринен кылган ишинен билебиз дегенде Махмут Кашкаринин китебин талдап анын ичине кире турган болсок ушул өзүнүн илимпоздугу өзүнүн бир нече илимге ээ экендиги, киши экендигин далилдеп бере алсак болот. Диван Лугат ат түрк түрк элдеринин түшүндүрмө сөздүгү 11-чи кылымдын 2-чи жарымында жашаган энциклопедиячы, түрколог, тилчи, лексиколог Махмут Кашкаринин эмгеги экендигин жогоруда дагы айта кеттик. Сөздүктө негизинен 2500'ден ашуун түрк сөзү камтылган. Түрк сөздөрү ушул жерде жигиттер эске алалы. Ошол кездеги түрк элдеринин фонетикалык жана грамматикалык диалектилик өзгөчөлүктөрү, түрк урууларынын тарыхы, жайгашкан аймактары, этнографиясы, ооз эки көркөм чыгармаларынан үлгүлөр, тилдеринин жиктелиши жөнүндө маалыматтар берилген. Демек ал бир гана лексикасын гана бербестен, лексиколук гана болбостон ал сөздөрдү, тарыхты, ошондой эле шаарлардын жайгашкан аймактары, элдердин этнографиясы, өздүк ооз эки чыгармалар жөнүндө жалпы арнап жазгандыгы, ошондой эле бул кишинин эң негизги айырмачылыгы бол бул киши тактап айтканда Махмут Кашкари ушул эмгегин жазганда өзүнүн эмгегинде эскергендей Саян Алтай тоолорунан чыгыштан Саян Алтай тоолорунан батыштан ушул жалпы мындайча айтканда жалпылап айтканда Орто Азиянын аймагын чыгыш Түркүстандын азыркы Орто Азиянын аймагын
Toluk Kıdırı oşol jerdeki ar bir Türk elde Nurus'un şaardın tarıhın izildep çoğultup 5 yıl aralığında yazgan okumuştu bolu esептелет. Ошондуктан бул кишинин эмгегин өтө жогору баласак болот. Эми кийинки сөздүктүн ар бир дагы бир баалуу ал түзгөн дүйнөнүн ошол мезгилдеги тегерек картасы болуп эсептелген. Карта демекчи, Махмут Кашкар өзү картолог катары ушул түрктөр жайгашкан аймакты картага түшүрүүгө аракет кылып, дүйнөнү шар формасында элестеткен дагы төмөндөгүдөй силер көрүп тургандай картаны түзүп чыккан. Бул жерде Барскон, Кашкар жана башка түрк элдерине таандык аймактар түшүрүлгөн. Эми эмгектин ичине кире турган болсок, эмгекте 290 макал лакап, 100 чамалуу ыр, 100'ге жакын шаар кыштактардын аттары, ошондой эле географиялык атоолор, мисалы үчүн Ыртыш, Иле, Жейхун, Ысык-Көл жана башка уруулардын аттары, мисалы Аргу, Кыргыз, Басма, Чигил, Тукси, Ягма жана башка аларга тиешелүү түшүнүктөр, аныктамалар келтирилген. Анын ичинен түрк уруусунун бир катары кыргыздар 3 жолу эскерилген. Жогорудагы сүйлөмгө басым жасай турган болсок, экранда көрүп турган. Демек баягы биз сабактын башында ачык калтырган суроого бара-бара жооп ала баштадык деп ойлоп атам. Себеп дегенде ушул кишинин эмгегинде макал лакаптар, ырлар, шаарлар, кыштактар, географиялык атоолор, уруулардын тарыхы кенен чагылдырылган. Бул жерде ырларды жөн гана берип койбостон, ошол ырдын чечмелешин кайсы элге таандык экенин баардыгын толук жазып, ал ырлар же болбосо макал лакаптар эмне себептен айтылгандыгын, турмуштун кандай деңгээлде, мисалы үчүн кошо ырыбы, той ырыбы же болбосо кайгыр ырыбы же болбосо кыз келиндердики, жылкычылардыкы ушунун баардыгын толук жазган. Демек баягы түрктөрдүн андан сырткары түрктөр, түрк элдери жашаган шаарларды, аймактарды географиялык аталыштарындагы жөн гана берип койбостон, кайсы эле элдер жашайт, буга чейин кимдер жашаган, эмне болушундай аталып калды дегенге чейин таасын жазганга аракет кылган. Андан сырткары урууларды дагы кенен жазып берген. Демек бул түрк элдеринин ошол мезгилдеги 11-нчи кылымдагы жалпы комплекстүү алган изилдөөчү, илимпоз катары, жазуучу катары айтсак болот. Андан сырткары бул эмгектен жогоруда көрүп тургандай, бул эмгектен бир гана ошол изилдөөчүлөр, бүгүнкү күндө ошол мезгил ошол доорду изилдегендер бир гана тарыхынан баян албастан, тилинен, үрп адат, каада салтынан, географиясынан, картасынан, лексикасылык маанисинен, уруулардын жашоосунан, археологиясынан, этнографиясынан этнографиялык булак катары алынат. Демек ошол себептен Махмут Кашкарге жогорудагы биринчи слайдда көрсөтүлгөндөй жанакынча жогорку көпчүлүк кесиптерди, илимдердин ээси катары айтканыбыз ошол себептен. Бул чыгарма кыргыз тарых үчүн дагы орду чоң. Себеп дегенде ошол мезгилде кыргыздардын ушул чыгыш Түркстан аймагына келгендиги, Орто Азиянын аймагында жашаган калкы экендигин жалпылап түшүндүргөн, ошо түшүндүрүүгө аракет кылган. Себеп дегенде бул өзү айтып кеткендей Алтай тоолорунда жашап жаткандыгын айтып, кыргыздар дагы түрк элдеринин бир уусу экендигин баса белгилеп кеткен. Сөздүк же болбосо диван лугаты ат түрк азырынча 1914 жылы Стамбулдун эски китеп базарынан Али Эмири сатып алган көчүрмө нуска боюнча берилүү. Бул дагы өзүнчө кызык болгон. Али Эмири деген адам бир китепканага келип көчүрмө нусканы кайра кайра жогорку баада ошол сатуучудан сураган, бирок сатуучу бербей жүрүп акыры сатуучудан алганга жетишкен. Жыйынтыгында муну алгандан кийин эң биринчи башын сөздүгүндө түп нускадан 1866 жылы Абу Бакр Аль Дамаски көчүрүп жазган китеп экендиги айтылган. Демек Махмут Кашкардын өзү жазган китеп бизнин көчөнө жеткен эмес, анын көчүрмөсү ал адам Дамаски деген адам көчүргөн, Абу Бакр Аль Дамаски. Ошол адамдын көчүрмөсү жеткен. Көчүрмө нуска Стамбул шаарынын Фатих китепканасында сакталган. Фатих китепканасын биз биринчи сүрөттө бергенге аракет кылдык. Муну Рыфат деп аталган окумуштуу түрк окумуштуусу 1915-17 жылдары 3 томун
İstanbul'dan taş basmadan bas çıkarken. Uşundan giyin bu emgeke sizler görüp durganday bu birinci dünyalık soğuş mezgil olgan soğuş bütkönden giyin dünyada ilim göz ulaşıla başlagandan giyin bir katar ilim pozdor Türk dünyası calp bul kitapta olan kızı uşun arttırgandagı misal üçün Besim Atalay degen Türk diline 39-43 yıldar oturgan Mutalibov Özbek diline oturgan anan uşul yerden koşumça yıllay gete turgan Türk elderinin bir katarı Kırgızstardagı Kırgız Ulttuk Akademiyası 2010 yıldan giyin ki mezgillerde Ушул Махмут Кашкардын 3 томдугун басып кыргыз тилинде жарыкка чыгарышкан. Ал эми жогоруда айтып өткөн картаны болсо Умняков деген изилдөөчү эки жолу изилдөгөнгө эки жолу изилдеп бир нече картографиялык, географиялык аттарды таап изилдөөгө аракет кылган. Негизинен жалпы айта турган болсок, изилдөөчүлөрдүн Омелиан тактап айткан Омелиан Притсактын изилдөөсү боюнча Çıkarmanın 72-77 yıllar aralığında Mahmut Kaşgari yazıp bitkön. Demek bu çıkarma eğer de taktavayda turan olsak, joğurda sözler üstü, calpılavayda turan olsak, Türk ellerinin yaşosu, Türk ellerinin sözlüğü, bunda iş etkana, calpılavayda Türk ellerinin yaşo kompleksin çağıldırgan bağlı emgek bolu esepterler. Mahmut Kaşgari'nin Dar ушул Кыргызстандын аймагында төрөлгөндүгү дагы анын Кыргызстандын тарыхында ушул Кыргызстандын аймагында алгачкы илимпоздор чыккандыгы, түрк илимпоздор чыккандыгы тууралуу айта кетсек болот. Бирок ушул жерден тарыхый чындыкты айтып коюшубуз керек. Mahmut Kaşgari кыргыз дегенден алыспыз. Бардык тарыхчылар ал нерселерден, ал идеядан алыс. Mahmut Kaşgari, Yusuf Balasag'ın, Al-Farabi degen belgülü alımların bardığı ortaklarından çıkan bunlar kaysı bir ulut katandırmış. Bunlar calpı Türk ellerinin ataktuğu okumuştuları deva etsak tura bulup. Giyingisi Yusuf Balasag'ın canağının Kutalçı Bilim çıkarması Murası Kutalçı Bilim. Dalışı Yusuf Balasag'ın cönünde ayıta turgan bulsak Yusuf Balasag'ın özü Азыркы Токмок шаарында, Баласагын шаарында тулган жана Куталчы билим чыгармасы жөнүндө ушул Куталчы билим чыгармасынын автору деп эсептелет. Бул сүрөттө көрүнүп турган инсан дагы өтө бир шедевр чыгарманы жазган. Биз дагы ушул сабакты өтүүдө силерге даярданып жатып, бир нече интернет булактарын, адабий булактарды карадык. Ошолордун ичинен силерге Мен ойлоп атам, дагы жакшыраак түшүнүктүрөк болот деп, биз ушул сабактын ссылкасын жибергенден кийин экинчи бир ссылканы жиберебиз. Бул ушул Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгына арналып, Жусуп Баласагын тууралуу кыска метраждуу тасма мен силерге сунуштайт элем жана тапшырма катары берем. Ошол тасманы көрүп туруп, анализ кылсаңар, кенен маалымат алган болуп эсептелесиңер. Көргөнүңөр үчүн, көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Tapışmalar ушул сабактарда Word форматында силерге жүктөлүп берилет.